азыр кезденде иммунитетти көтөрүү эң маңызды маселе болуп тур гой. Ону көтөрүүдүн жолдору кымыз, саумал, шубат дейт. Энди бул өзүбүздүн ата-бабаларыбыздын эжелден колдонуп келе жаткан азык-түлүгү. Энди бул сүт кой, бул эн сүт болгондон кийин сүттүн курамы өтө бай жанагы дарумендерге, макро, микро элементтерге, сосын кийин жанагы иммунитеттик, жанагы иммунитетке керектүү курамдас бөлүктөргө өтө бай. Демек пайдалуу. Пайдалуу, өтө пайдалуу.